Жаңы баш мыйзам бизге керекпи? Мен ойлойм, эгерде бул мыйзам элге пайда алып келе турган, калкты өнүктүрүүгө, экономиканы өнүктүрүүгө, кыргыз элин көтөрүүгө жардам бере турган конституция болсо, мен колдоймун. Себеби менин оюмча, эс тарткандан бери жанагы эле эски бөрүлөр, жанагы эле эски конституция. Ошондуктан мен ойлойм, жаңы президент болду, жаңы жашоо болду, жаңы конституция болуу дагы бул ашыкчалык кылбайт деп ойлойм. Бизге керек деп ойлойм, ооба. Канча жылдан бери ар нерсени эме айтып келе жатышат, бирок эчтеке өзгөрбөй эле, ошончо эле биз жаман эмеде жүрөбүз да, эчтеке өзгөрбөй элечи. Демек, жаңы жашоо үчүн жаңы конституция керек деп ойлойсуз? Ооба, биз дагы чарчадык го дейм. Көп эле политика көп жылдан бери келатышат. Даже мамамдардан сурасаң, ата энемден, чоң эле адамдардан сурасаңар, жаштар эчтеке кыла алышпайт, алар билишпейт деп айтышат. Бирок эмнегедир ошол эле Советский Союздан байкелерибиз, чоң эле политикада аралашкан кишилер көптөн бери эчтеке кылышпайт. Мне кажется, уже дорогу молодым надо давать уже.